BBC дүрбүсүндө подкастын угуп жатасыздар. Кыргыздар жалкоо болуп жакшы иштебей койгондуктан президенттик администрация үчүн жаңы имараттын курулушуна Дубайдан келген 800 жумушчу тартылганын президент Садыр Жапаров билдирди. 500 жакын биздин 400 ашыгыраак бираз кыргыз жигиттерибиз иштеп аткан. Эми аман эле бололу. Бир күндө 8 саат иштеш керек болсо, 5 эле саатын иштейт. 6-чы күнгө чейин иштеш керек болсо, 6-чы базар күнү жок, 1-чи күнү да келбей коет кээ бирөө. 5 саат иштегени эртең менен иштеп баштайт да 1 саат обед кылат, 1 саат телефон чукуйт, анан 1 саат тамеки чегип отурат, 3 саат ушинтип жоготпойт. Чет өлкөлүк бир күндө жасап бүтүргөн ишти биздин кыргыздар бир жумада да бүтүрө албай атабыз. Мына айлабыз кетип, кечээ күнү мына 800 жакын Дубайдан учуп келген курулушчуларды ушу Бишкекке токтотуп калдык. Силер жардам берип ушуну сентябрга чейин бүтүрүшүп бере коюп, андан кийин анан Асман шаарын салганы кеткиле деп мына курулушчуларды алып калдык мына. Көрдүңүздөрбү мына? Ошон үчүн анекдоттор дагы, сөздөр дагы жөндөн келип чыкпайт, бул турмуштан алынат. Биздин ушу кыргыздардын жалкоолугу ушундай. Президенттик администрация үчүн жаңы административдик имараттын курулушу эски Ысык Көл мейманканасынын ордуна курулууда. Курулуш 1 жыл мурда башталган. Аны октябрга чейин куруп бүткөрүү каралууда. Анткени октябрда КМШнын саммити Бишкекте болот. Президенттин кыргыздарды жалкоо деп сындаган сөзү социалдык тармакта кайсы реакция жаратты. Кай бирлери мамлекет башчысына айтканда чындык бар десе, башкалары кыргыздар Кыргызстандын өзүндө жана Россиянын Толтура шаарында курулуштарды жалкооломбой эле иштеп жатканын жөө тартышууда. Бул BBC дүрбүсүндө подкаст болду.